Leylik rayonunun Borboru, Kırgızdın Çıgağan oğlu mamlekettik jana sayasi işmer İskak Razakovtun atın alganına jarım jıl boldu. Andan beri şaardın kireberişine anın esteligi jaŋıланып koyulup, kalanı önüktürüü boyunca bir qatar hareketler görülüp kelse, bul ret uluu insandın tuulgan günün urматына jalan kolodon көркөмдөлүп жасалган бийиктиги 4 метрдей чоң эстелик Razakov шаарынын дал ортосуна орнотулду. Razakov şaarı koyulgandan kiyin bizdin kara kartanlardın, jaştardın demilgesi menen uşul may ayından noyabrga çeyin körktöndürü tazalık işleri jürüp atat. Uşul kişiga arnalıp daraktar egilip atat. İne jal bıraktuu daraktar egilip atat. Anan kiyin bizdin mına Borbordok parkıbızdı jaştardın esebinden oŋdop tüzöö işleri bolup atat. Mına azır körsöŋör bolot tratuarды kılıp atat. Uşunday bir şaarды körktöndürüü işlerige köp көңүл бурулуп атат. Анан тышкары жаштардын атынан Razakovга арналган кечелер өтүп атат. Жүрүштөр өтүп атат. Вела жүрүштөр өттү. Бул өтө мындай тарбиялык мааниси чоң. Эстеликтин ачылыш аземине Баткен облусуна иш сапар менен барган министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышып, мамлекеттик ишмердин масштабтуу долбоорлорду ишке ашырууга кошкон баа жеткис салымын баса белгилеп, Искак Razakov советтик жетекчи катары кызмат кылганын, экономика, мамлекеттик пландоо, билим берүү тармагында иштегенин белгиледи. Дал ушул жылдары ири долбоорлор ишке ашырылган. Мисал келтирсек, согуш маалында башталып 70 километр бүтүп калганы бүтпөй калган Бишкектин тең ортосунан кезип өткөн чоң чуй каналы БЧКнын курулушун 1958 жылы толугу менен бүтүргөн. Razakovго жасалган урматтын жакшысы Razakovдун сөөгүн Москвадан калтырбай Кыргызстанга алынып келиши болгон. Бул дагы чоң жакшы бир иштердин бири болгон. Кыргыз сөөгүн кордобойт. Тарыхта өлгөндөн кийин анын сөөгүнө урмат көрсөтүлгөн 10 адам болсо анын бири Искак Razakov. Мисалы Индияны ачам деп Американы ачып алган Христофор Колумб каза болгондо анын керези боюнча сөөгү казылып, анан Америкага коюлган. Кыргызда Токтогул Сатылгановдун ырларында кездешкен кетмен төгөлүк Керимбай болуштун сөөгү большевиктердин куугунда Узбекистанда калган. Кийин коммунисттик бийлик кулагандан кийин өзүнүн айылына алып келип коюлган. Министрлер кабинетинин башчысынын андан аркы сапары чек ара жаңжалында жабыркаган Лейлик районунун Максат айылында болду. Ушул тапта айылда керектен чыккан турак үйлөрдү жана социалдык объектилерди калыбына келтирүү иштери кызуу. Жалпы жондон 10 курулуш бригада иш алып барып, 10го чукул үйдүн пайдубалып өтүп, эми дубал көтөрүү иштери башталды. Бүгүнкү күндө 5-6 бетон иши фундаменти толугу менен бүтүп алды. Буюрса, бардык строй материал курулуш иштери жүрүп жатат. 6 бригада толугу менен иштеп 10 бригада экен, 10 бригада толугу менен иштеп жатат. Бүгүнкү күндө иш кызуу жүрүүдө. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан ар бир жабыр тарткан үй бүлөгө бөлүнгөн 200 миң сомдон компенсация толук берилди. Мындан сырткары айрым капиталдык оңдоодон өтө турган турак үйлөрүн ээлери дагы 200 миң сомдук төлөмдөрдү колдоруна алышкан. Ал ортодо мамлекетке колдоо көргөзүү демилгесин көтөрүшкөн жергиликтүү ишкерлер тарабынан дагы курулуш материалдар таратылып, бир топ оңдоо иштерин эртелетип чыгашаларды жаап кетти. Россиядан өзүбүздүн бир жараныбыз жеке ишкер өзүнүн эсебинен 3700 шифер 20 куб жыгач ошондой эле 150 тонна цемент берди. Ошону элдерге таратып бердик. Ошону эсебинен алар азыркы капитальный ремонт деген текущий ремонт дегенибизди жаап алышты. Бирок дагы эле 1500 шифер жетишпей атат. Ал шиферди дагы ошол Асылбек деген агабыз жеткирип берем деп убада берген. Контейнерлерде ошол строительдер, ошол үйдүн ээси, ошол строительдер чогуу жашап атышат. Азыркы күндө ошол биз айткандай 107 үй болсо, 107 үйдүн болгону ушул 50%га жетпеген гана үйдүн фундаменттери көтөрүлдү да. Бардык жүктү мамлекеттин мойнуна арта бербей өз күчтөрү менен оңдоп алуу чечимин кабыл алышкан жашоочулар Баткен районунун чек аралаш жайгашкан Достук айылында дагы бар. Айылда жалпы жондон 80 түтүн үй болсо, анын 58 жараксыз абалга кептелген, дагы башка 10 чактуу үй ремонтко муктаж болчу. Саналуу эле үйлөр калган, таза үйлөр, бирок алар дагы жабыркаган. Андан Кызыл Бел айылыбызда жабыркады, Дөбө айылыбызда жабыркады. Мен айыл өкмөтүндө өзү негизи 3 айыл өкмөт
статус алган айыл болсо, андан сырткары Кызыл Бел айыл дагы жабыркады да. Кээ бирлери жабыркаса дагы өзүнө жабыркаган кошкон жок. Мен өз күчүм менен жасап алам, өз күчүм менен оңдоп алам. Мен мамлекетке бул жабыркаган нерсени кошпойм дегендер да бар да. Биз кеткенибиз жок, кайра келип ушул жерде кайтып ушул мамлекет салып берген үйлөрдө жашайбыз. Бизге шарт түзүп берсин, мамлекет бизди эгер коргоп берсе, биз жашайбыз деп. Достук айылындагы бул бош турган аянтчаларда 42 орундуу мектеп, балабакча жана чакан фаб бар болчу. Сентябрь айындагы коогалаң учурунда бул социалдык объектилердин баардыгы толук өрттөнүп кеткендиктен ордуна 100 орунга ылайыкташкан жалпы билим берүү мекемеси, фельдшердик акушердик пункт жана 30 орундуу балабакча курулмай болду. Каргашалуу окуяда 420 үй жабыркаган. Анын ушу пайдубалынын курулушу 80%га бүтүп калды. Азыр биринчи бүгүнкү күндө бир 40 үйдө кирпичти коюу кладкалары башталды. Биз ушул жаңы жылга чейин ушул үйлөрдү баарын бүтүрүп элди киргизебиз деген план менен иштеп атабыз. Ар бир подрядчиктерге талап коюлган. Аксай айыл өкмөтүнө караштуу Капчыгай айылы чек ара боюнча Кооголаңда бул айыл толугу менен жарактан чыккан. Бардык үйлөрдүн баары талкаланып, өрттөлүп 100 ашык үй бар болсо, анын 80% толук жарактан чыккан болчу. Ал эми калган үйлөргө октор тийип өрттөлгөндүгүнө байланыштуу бул айылда азыр бир дагы жашоочу жок. Болгону 200 жакын курулушчулар минтип ар бир үйдүн пайдубалын түптөп курулушту баштап жатышат. Айта кетсек, бул Капчыгай айылын кайра баштан толук айыл куруу боюнча чечим кабыл алган болчу. Ошондо айыл толугу менен курулуп бүтсө, бул жерде көчөлөрдүн баардыгы кеңейтилип, тротуарлар салынып, көчөдөгү жарыктандыруулар орнотулуп, заманбап айылдын курулушу күтүлүп жатат. Абдыкалак Назаралиевдин 1.5 ай мурда жаңжалдан түбү орду менен жабыркаган үйүнүн ордуна минтип жаңы үйдүн пайдубалы түптөлүп жатат. Чек арадагы калышуудан кийин үй бүлөсү менен коопсуз жайга чыгып кеткен Абдыкалак мырза аптасына 1-2 жолу келип куруучулардан кабар алып кетет. Бир гана тилек: эртерээк үйү курулуп бүтсө, дал ушул өзү туулуп өскөн айылына кайтып келүү. Бүгүн келишке биз даярбыз. Вагонду мына жерге коюп берсең, мен даярмын семьям менен келип отурганга. Балдарга мектеп жок биринчиден. Бул жака ар дайым келип турам, усталарга кандай жардам керек. Мене мисалы үчүн мына бачокту кечээ күнү алып келип бердим. Ишиңер илгери болсун деп бачок алып келип бердим. Суу мотору алып келип бердим, чтобы бачокту толтуруп силерге суудан камсыз кылайын деген колдоо көрсөтүп турам да азыр, жардам берип эртерээк бүтүшкө. Ушул тапта Капчыгай айылынын калыбына келтирүүгө 250 куруучу тартылган. Ар бир үйгө 5-6 бөлүнүп, дээрлик бардык турак үйдө курулуш башталган. Керектүү материалдар шаймандар менен камсыз болушту. Эми аба ырайы ачык жарык болуп турса эле, тез аранын ичинде курулушту бүткөрүүгө аракеттер көрүлүп жатат. Материалдар боюнча эч кандай жетиштиктер жок. Баары эле жетиштүү, убагында алып келип берип атат. Тамак аш баары бар, Кудайым буюрса. Азыр ошо строителдер кичине жетишсиз. Кыргызстан боюнча көп элине кайдыгер карабаган кыргызстандык патриот жигиттерди, строителдерди чакырат элек. Колдорунан келишинче бияка келип, бригадалары менен келип иштеп кетсе, эл үчүн чоң жардам болот эле. Чек ара жаңжалынан улам болгон Кооголаңда толугу менен эвакуацияланган Самаркандек айылындагы 3000 ашык кожолуктун тургундары ушул тапта баардыгы келип үй жайларында жашап жатат. Ал эми ошол учурда жабыркаган 100 ашык үйдүн 54 таптакыр эле жарактан чыккан. Ал эми калгандарында болсо ремонтторду талап кылат. Ушул тапта болсо баардык жарактан чыккан үйлөрдө курулуш иши жанданып, пайдубалы тургузулуп, курулуш иштери жүрүп жатат. Самаркандек айылындагы калыбына келтирүү ишинин алкагында айылга 75 орундуу оорукана курулуп жатат. 2023 жылдын жазында аяктай турган 2 кабаттуу оорукананын учурда 1 кабатынын дубалы көтөрүлүп бүттү. Калыптандыруу боюнча Самаркандек айыл өкмөтүндө азыркы учурда полностью фундаменттер куюлуп бүттү. Андан сырткары 4 үйдө кирпич коюу иштери жүрүүдө. Амигөрүк айылында дагы башты 26 үй уже кирпич коюлууда.
жалпы аянты 91 чарчы метрден ашык келишим боюнча бир үйдүн баасы 3 миллион 315 миң сомго түзүлгөн. Мындай жеке турак үйлөр Баткен жана Лейлек районунда жараксыз абалга кептилген турак жайлардын ордуна курулат. Ушул тапта жалпы жонунан 292 турак үйдүн архитектуралык техникалык корутундулары даяр болсо, калган үйлөрдүн жер тилкелеринин чектери аныкталууда. Калыбына келтирген боюнча азыркы жумуш кызуу жүрүп жатат. Мамлекет тараптан аркандай колдоо жүрүп жатат. Мына министр кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 3 күндүк иш сапарына келип, азыр Баткен облусунда иштеп, ошол жердеги курулуш иштери менен таанышып чыкты. Албетте бүгүнкү күндө маселелер бар, аны бүгүнкү отурумда дагы тапшырмаларды коюп, мөөнөттөрү менен талаптарды коюп кетти. Азыркы учурда абар айына көз каранды болуп турабыз. Эгерде күн эле жакшы болуп турса, бул тез аранын ичинде бүтүргөнгө аракет кылышат. Биз бүт тараптуу жардамдарды көрсөтөбүз. Баткен облусундагы жергиликтүү элди колдоого жана турак жайларды калыбына келтирүүгө мамлекеттик бюджеттен 100 миллион сом которулган. Мындан тышкары чек ара аймактарына 110 миллион сом берилди. Ал эми Баткенге жардам берүү максатында ачылган атайын эсептен 84 миллион сом которулган. Капиталдык салым беренесинин негизинде, капиталдык салымдын беренесинде ошо кайра бөлүштүрүү каражаттары менен карап, кайра бөлүштүрүүнүн негизинде биз жанагы капиталдык салым беренесин дагы 3 миллиард сомго бекитип беришкен. Бизге ошонун негизинде биз бүгүнкү күнгө 1 миллиард сомду ошо Баткен облусуна ушул которуп бердик. Жанагы соц объекттерди өзүнө келтирүү, курулушка, жанагы үйлөрдү салууга, ордуна келтирүү максатында ал акчаны которуп бердик. Бул каражат Кыргыз-Тажик чек арасындагы соңку жаңжалда жабыркаган тургундарга ыкчам жардам көрсөтүү үчүн министрлер кабинетинин токтомуна жана буйругуна ылайык берилүүдө. Баткенди калыбына келтирүү иштерин ар бир айылга барып өз көзү менен көрүп чыккан министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров сапаттуу жана өз убагында курулуш иштерин жүргүзүүнүн үйдө ыңгайлуу жашоо үчүн жылытуу жана башка зарыл шарттарды камсыз кылуунун маанилүүлүгүн белгиледи. Керекке жарабай калган тамдардын баарын ордуна коюу боюнча бир топ тапшырмалар берилди. Ошонун ичинде 28 компания иштеп атат. Үйдүн баарын бир 60 күндө куруп бүтөбүз деген бир топ проблемалар чыгып атат. Эми биз бул жерден Оштон, Жалал Абаддан, кирпич заводдорунан жетишпей калса Өзбекстандан дагы алып келген боюнча мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып атабыз. Плита перекрытиялар дагы ошонун үстүндө иштеп жатабыз. Анан бул жерден бир топ ушу строителдер айтып атат, эми мурунку кумуш агыл таштардын баасынын баары көтөрүлүп кетти. Рынок шарты иштеп атат да бүгүнкү күн. Спрос болсо ошого жараша бааны көтөрүп ийген экен. Ошо бааны дагы азыр госкомиссияда бир сыйра карап чыгабыз. Баткен шаары, Баткен району жана Лейлек районунда жалпы 661 үй жабыркаган, анын 420 бүгүнкү күндө мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан калыбына келтирилүүдө. Калган иштер шаар куруу жана архитектура боюнча Баткен райондук башкармалыгы тарабынан жүргүзүлүп жатат. Турак үйлөрдөн сырткары 12 мектеп, 9 бала бакча, 6 ФАП сыяктуу 27 социалдык объектилер бар. Аларды калыбына келтирүүгө жеке менчик жана эл аралык уюмдар жардамга келүүдө. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусунда жумуш сапарынын алкагында жергиликтүү жана бийлик органдарынын ошондой эле жергиликтүү коомчулук өкүлдөрү менен жолугушууга катышты. Бир жыл мурда берилген тапшырмалар жакшы аткарылбай жатканын белгилеп, ишинин жыйынтык чыгарбаган жергиликтүү бийлик органдары жумушунан кетээрин айтты. Былтыр 2021 жылы 21 октябрда баарыңыздарды филармонияга чогултуп бир топ тапшырмаларды бергенбиз. Бирок иш көп жакшы эмес, жолдоштор. Садыр Нургожоевичтин азыр баарын тартипке келтирип жатканын көрүп атасыздар. Кадрдык аттестациялык жана ротациялык иштер жүргүзүлдү. Бирок 2 жылдан бери ишиңиздерде жылыштар көрүнбөйт. Баягыдай эле эскиче иштеп жатасыздар. Жогорку жактан команда күтүп отурасыздар. Мамлекет каражат бөлбөсө эч качан эч кандай бир объект салбай атасыңар. Элден келген арыздардын аягы такыр түгөнбөй койду. Акылбек Жапаров Марказ айылындагы мындан бир топ жыл мурда аш арыкмасы менен курулган чакан мектепке да барды. Учурда окуучулар эс алууда болгондуктан мугалимдер жамааты менен жолугуп, мындай көйгөйдү көзү менен көрүп, мектептерди куруу демилгеси эми аймактарда улаанарын белгиледи. Улукбек мектеби сиздин мектебиңиздерди бириктирип чоң бир мектеп салып беребиз. Эмдиги жылкы окуу жылынын башталышында бүтүрүп беребиз. Рахмат.
Айыл өкмөтү жалпы жондон өзүнө 6 айылдын башын бириктирет. Ушул тапта бул жердеги калктын саны жалпы жондон 20 миңге жакындап, жылдан жылга мектеп окуучуларынын саны да өсүп келет. Бирок ушул 6 айылда ушул тапта 6 гана чакан мектеп бар болуп, мектептин жетишсиздиги көп жылдан бери айтылып келет. Ушул тапта 280 орундуу мектепте 800'den ашык окуучу билим алат. Бөлмөлөрдүн жетишсиздигинен балдар таң эртеден баштап эңир киргенге чейин окушуп, 3 нөөмөткө бөлүнүшкөн. Кошумча сабактар менен иримдерди өтүүгө класстардын жоктугун айтпаганда дагы башталгыч класстын окуучулары сабакта отурган жеринен эле ысык тамак ичкенге мажбур. Мүмкүнчүлүктөрдүн баарын ошо биздин мугалимдерибизге түзүп бериңиз деп Садырбек Кожоевич сурандыр эле. Эми кичинеден баштадык, быйыл ушу менен токтоп калбайбыз. Эмдиги жылы дагы, аркы жылдары дагы биздин балдарыбыз эми Кыргызстанда жашап, дүйнө жүзү боюнча иштей турган мүмкүнчүлүк кабыл алыш керек. Ал үчүн эми интернетте дагы, англис тилин дагы, орус тилин да билишибиз керек. Алардын баары, балдардын баары таланттуу да. Анан эми сиздерден ошо таланттын өнөрүн өркүндөтө турган мугалимдерсиздер. Сиздер эми ошолордун баарын жакшылап тарбиялаңыздар. Мамлекет мектеп куруу, сапаттуу билим берүүгө өзгөчө көңүл бурууда. Ал мамлекеттин туруктуу өнүгүүсүнүн пайдубалы катары өнүгүүгө бет алды. Айта кетсек, билим берүү системасынын керектөөлөрүн канааттандыруу үчүн жыл сайын 25ке жакын мектеп куруу зарылдыгы болсо, учурда билим берүү тармагына тиешелүү 261 объектиде, анын ичинде 133 авариялык мектепте курулуш иштери жүрүп жатат. Айжан Омолдошова, Рыскелдик Өкүлбеков, Ала Тоо 24, Баткен облусу.